Саламатсыздарбы! Сиздер менен бир аздан соң Инстаграмда түз эфирде йога жана интимная гимнастиканын туура дем алуу көнүгүүсүн жасайбыз. Туура дем алуу айызын ооруп келүүсүнө, арыктоого жакшы, зат алмашууга жакшы, өтө пайдалары көп. Туура дем алуу — бул жашоо деп айтылат. 11де башталат. Буга чейин сиздер мени психолог, интимная гимнастика боюнча тренер катары таанып келген болсоңуздар, эми сиздер менен мен йога боюнча да жумуш алып барам. Йогада биринчи флай йоганы окудум, андан кийин хатха йога. Мурда биз ушул жерибизге иштеген болсок, эми бүткүл денебизге иштейбиз: онлайн форматта дагы, оффлайн форматта дагы жана жан деңгээлинде, жан дүйнө деңгээлинде да иштейбиз. Сиздерге менин Алла берген билимдерим, мага Алла берген билимдер менен сиздерге пайдалуу болгон болсом экен жана ден соолугуңуздарга дагы менден пайдалуу нерсе алсаңыздар экен. Айтмакчы, йога, интимная гимнастика, психология менен бөйрөктөгү оорулардан да толук арылып кетүүгө.